Жамаат, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Караңыздар, могу экрандагы букалар сатылат, достор. Бүгүн 31-май 2023-жыл. Ушул букалар сатууга чыкты, достор. Булар Казакстандан келген букалар, 1 жаштан 1,5 жашка чейинки ондогон ходяк букалар. Булардын породалары разный болуп келет биякта: голштин бар, швиц, казахский белоголовый, шереле. Бул жерде мен билген породамды айттым мен. Так, булардын жаштарын айттык. Баасы болсо 66 000 сомдон суралып атыптыр, кеми бар. Бул Чүй облусту. Я кайда? Сокулук району, 20-й хутор деген айылында. Экрандагы номерге чаласыздар, полный данныйды алсаңыздар болот, достор. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. 28 баш бука.